Салам алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн сиздерге Kia K7 автоунаабызды тартып көргөзөбүз жана ушул автоунаа сатылат. Кызыккандар байланышка чыгыңыздар. Сайтка жаңыдан чыкты бул, достор. Бул автоунаабыз 2.4 бензин, достор, газ эмес, бензинде жүрөт, такси эмес, достор. Ушундай. Так, машинабыз 228 миң оригинал пробегте, дөңгөлөктөрү жакшы, сырты, ходовой, мотор, коробка жакшы. Болгону ушул деталь алмашкан: бир, эки жана бир, эки, үч, төрт деталда краска бар. Жука жука краска, шпаклевка жок, достор. Бул жактан могул эшикте, водительдин эшигинде жана багажда, астынан болсо могу эки алмашкан деталында краскасы бар. Мондай лед болуп жанат, достор, өзүңүздөр көргөндөй, жана көздөр бар ылдыйда. Парктрониктер асты жакта, арт жакта да бар. Дөңгөлөктөр жакшы абалда. Бисмилля деп, бул Кореядагы баасын айталы. Кореядагы баасы, достор, 8200 доллар. Биздин кызматка кошулганда 8200 долларга ошондой не такси алсаңыздар болот. Жол киреси, достор, 2300 доллар жол киреси. Супер экспресс менен жеткирип беребиз. 2300 долларды кошуңуздар. Растаможка болсо 2,5 миңдин тегерегинде чыгат, достор, плюс минус 2,5 миң. Оформление, номер сомер, контейнерден түшүргөн балл 500 доллар кетет. Ошону кошсоңуздар, сиздердин колуңуздарга барып тиет. Ушундай К7 алам дегендер болсо, кайрылыңыздар. Астында лед болуп К7. Так, бисмилля деп ачканда бесключевой доступ, достор. Бул жакта повторитель дворниктер бар. Бисмилля деп ачалы. Электропакет, 2019. Өзүңүздөр көргөндөй, орундуктар электро кыймылдаткычта, бул биздики. Я, бисмилля деп олтурганда датчик слепых зон, багажды ачкан, бакты ачкан жана антизанос фараны ушул жерден да карасаңыздар болот. Так, мультируль, круиз контроль бар, достор. 228 миң оригинал пробегте. Могул жерде ушундай трещина кеткен окшойт, достор, мындай болуп, мындай турат да, ошону эске алып коюңуздар. Анан оригинал монитор, саат, достор, двухзонный климат контроль жана подогрев, обдув, подогрев, арт жакта да подогревтери бар. Орундуктар электро кыймылдаткычта аркы жакта, бул жактагы парктрониктерди бар, иштетип коесуздар. Подогрев руля бар, достор. Дыга салып туруп, могуну басып койсоңуздар, көрүп кетесиздер. Мотор, коробка жакшы, ручник бар, достор, автохолд, драйв мод бар, USB, AUX эки ачкычы менен оригинал. Ушундай видеорегистраторлору бар. Кызыккандар байланышка чыксаңыздар болот. Подогрев, достор, арт жака да ушул жерден көрсөңүздөр болот. Ушундай сонун автоунаабыз сатылат. Эч кандай урулуп жасалып, арты кесилген эмес. Мынакей, достор, насос турат, казан таза. Мынакей, герметиктер бүт өз ордунда турат. Могу буралган эмес, просто краска болгон, достор, ушул деталь. Арткы крылолордо краска, шпаклевка жок, сонун абалда. Кондер сонун болуп иштеп турат азыркы күндө, азыркы күндө дейм да, азыркы учурда, достор. Ушундай. Кызыккандар байланышка чыгыңыздар, сиздерди күтөт ушундай автоунаа. Жол кирелер түштү, 2300гө жеткирип беребиз. Буралган эмес, достор, болгону могу буралып алмашкан. Могул жерде объем жазылган болуш керек эле, ал жок, ошо буралган себептен. Буралган, бул да буралган, буралган, алмашкан. Так, лонжерондор жакшы, өз ордунда турат, май агып, май чачып турган жерлери жок, сонун болуп турат, достор. Кызыккандар байланышка чыгыңыздар. Ушундай карагер сиздерди күтөт. Баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө.